Ассалому алейкум, достор! Азыркы учурда жаш, мисалы үчүн, такси сиңдилерибиз келип, таксиге кызыгып, ДТП болуп, баягы ДТПдан кийин, конечно, машинанын ээси «Машинамды төлөп бер, расходду жап» десе, же жаба албай, же машина ала албай, айла жок, интернетке кайрылгандагы инилерибиз, мекендештерибиз бар да. ДТП болуп кетип, мен өзүм канчасын тартып жүрдүм, туугандар, канчасын тартып жүрдүм. Мен ушул мекендештерге өзүбүздүн кыргыз мекендештердин таксопаркын сунуштап кетейинчи, туугандар. «Снежок» таксопаркы. Бул таксопарктын эч бир таксопаркта жок бир условиясы бар: каско программасы. Күндө ар бир таксиден 100 рубль алат. Мисалы үчүн, ушул машина алып, сиз, кудай көрсөтпөсүн, не дай бог дейт го, столбан сүзөсүзбү, бир машина сүзүп, бир ушул жараксыз болуп калды да, жараксыз болуп калды, сиз 500 000 же миллион акча төлөбөйсүз, болгону 20 000 рубль төлөйсүз дагы болду. Элестетиңиз, мен көп таксисттер менен сүйлөштүм. Ушул жерге келип реклама кылганда көп айтышты. Кээ бирлери дагы: «Мен ДТП болгондо мен ойлодум эле 2 миллионго түштүм», — деп. Себеби машинам жараксыз болуп калган. Ушул таксопаркка иштегеним үчүн мен буюрсам баягы 20 000 эле төлөп чыгып кеттим, мен ушундай бир желкемен тобону жүргөндөй болгом деп өздөрүнүн эмоциясын айткан мекендештер болгон. Ошон үчүн «Снежок» таксопаркка келсеңиздер болот. Азыр акция болуп атты, «Приведу друга» деген. Эки дос келсеңиздер, эконом Volkswagen Polo 2019дар 1800 экен негизи, ал эми досуңуз менен келсеңиздер, 10% скидка, 1600. Ал эми 2020, 2025 жылкы экономдор негизи 2000 экен, ал эми скидка менен 1800. Комфорттогу машиналар, Байк, Кай, Москвичтер негизги баасы комфортто 2500, ал эми досуңуз менен келсеңиз, скидка менен 2250. Ал эми мындай комфорт жана комфорт плюс машиналар болсо, жак, мына жактар негизги баасы 3000 рубль жана досуңуз менен келсеңиз, 2700 рубль. Ошол келип иштеңиздер, мекендештер. «Снежок» таксопаркы, кыргыздардын таксопаркы, мынакей, Москвадагы эң чоң таксопарктардын бири да. Баарыңыздарга ийгилик! Досуңуз менен келип, скидканы алып иштеңиздер.